Жан дүйнөмдөн оргуштаган ырларымды жазым арнап мен бүгүн жазгым келди. Жанталаштуу убакыт тездик менен жазгыч эле аңгыча жазым келди. Жерден жарака кетсе акындын жүрөгү аркылуу өтөт дегенде коомду түйшөлтүккөн нерселерди кыргыз акындары атам замандан бери өз ырларында камтып эл алдында айтып келген. Азамат Ишенбеков да өлкөдө болуп жаткан мыйзамсыздыктарга, көйгөйлөргө карата оюн ачык берип, ырлары аркылуу жогорку бийлик өкүлдөрүн адилеттикке үндөп, чыныгы атылуулукта акындыкта миссиясын аткарып келди. Сүйгөн жанды жоготсок, убактылуу жоктолот. Дүнүйөнү жоготсок, эртең эле топтолот. Жеген ашты жоготсок, бир күнү курсак ток болот. А ден соолукту жоготсок, бүт өмүрүм жок болот. Ар намысты жоготсок, абийирди так калат. Адалдыкты жоготсок, арам келип чапталат. Ажал илсе торуна, адамдын баары баркталат да, кырчын өмүр кыйылса, ким болсо да макталат. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 278-чи беленесинин 3-чү бөлүгү менен айып тагылып, 2024 жылдын 16 январында 11 ЖМК өкүлү камакка алынганы жамы журттун эсинде. Дал ошол күнү кармалган журналисттер менен бирге айт айт десе YouTube каналынын кызматкери акын Азамат Ишенбеков да абакка киргизилип, дээрлик 9 айдан бери түрмөдө. Акындын агасы ак жеринен темир тор артында кармалып турган иниси Азаматтын басып өткөн жолу тууралуу айтып берди. Апасы да жок, атасы да жок, чоң ата чоң апасынын колунда өстү. Кичинекей кезинен ошол атасынын 2 жаштагы бала атасынын каза болуп калган кээ бир балдар билбейт. А бул бала деген ошо 2 жашында каза болуп калган кезинде ошол атам үшүп калды. 1 саат болсо тамак алып барыш керек, тамак бербейсиң эле үшүп жатат. Топон астына көм салдыңар, мен алып баргыла, атама тамак берейин, кийим алып барып берейин деп бул канча жыл ушул чоң ой кучакты 7-8ге чыккычакты бизди ошентип аябай кыйнаган. Атасы комуз чертип ырырдачу да. Атасынан калса керек. Өч буга эч ким үйрөткөн да эмес, эч ким окуткан да эмес, өзүнүн таланты. Кичинекейсинде мектепте окуп жүргөндө биринчи сүрөтчү болчу. Мектепте же болгон жанап мектепке эмне керектүү нерсенин баарын сүрөттөрүн тартып берип жүрүп, анан кийинчерээк чоң ойгон сайын ырларды чыгара баштады. Ошо сүрөткө карата чоң атасы болсо, мен атам ал киши 5 маал намаз окуган, Кудай деп жүргөн киши, ал элдик дарыгер болчу. Адамдарды үйдөн өзүн үйдүгөн, чөп дарылар менен үйдөн көп кишилерине ушундай ооруларына себепкер болуп, көп кишилерин айыктырды. Азамат Ишенбеков мектепти аяктагандан кийин курбулары менен бирге кичинекейинен кыялданган кесипке ээ болсом деген тилек менен жогорку окуу жайга тапшырат. Архитектура бир частный эмес, архитектура университетке кирип, ал жерден окуп атканда бир 5 ай, 6 ай болуп калган кезде, ал жерде акчалуулардын балдары окуйт экен, университетке келбегенине байланыштуу университетке барышты текшерип барыппы, 4-5 бала сабакта отурганын көрүп, ал университет менчи экен, туура эмес деп жаап салган. Анан Азамат ошондон ал окуусун улан талбай калган. Окушум керек деп ошону менен чет мамлекетке кеткен. Кайра келип мен дагы ушу башка окуу жайдан окуп, ушу окуумду улантам, окуйм деп максат койгон. Ал эми өзү неме баладай айдай аракетчил, эмгекчил, бир нерсени бирөөнө сурабайт, бирөөнө көз карандап жалдырабайт. Өзү кылам деген нерсени кылып, окуйм деди, окуйм, иштейм десе иштеп өзүн аракети менен кылчу да, анан ошол окуусун улантам деп чет мамлекетке барды, чет мамлекеттен иштеп жүрдү. Ошол жактан да ырларда жазып, ыр менен бардык эле эмесин ырлар менен жүрдү. Миграцияда жүргөндө көөдөнүнө ыры толгон акын алардын жашоо турмушу менен жакындан таанышат. Чет жакта жүргөн жердештерибиздин мекенине, тууган уругуна болгон сагынычын ырга айлантып жазат. Мен мигрантмын, кыйналсам да кетпеген, жашоом болду оор күндөргө кептеген, түш төңкөрүп Кыргызстандын кооздугун, туулуп өскөн мекенине жетпеген. Апам ыйлайт, балам качан келесиң деп, атам кыйнайт, качан акча бересиң деп, эжем чалат, иним чалат, карындаш да
качан айтчы жокчулукту жеңесиң деп. Акындардын эркин ырдашына тыюу салынса, ал канчалык таланттуу болбосун өзүнүн жаратылыштан берилген нукура сапаттарын жоготкон капастагы жаныбарга окшоп кашаң мүнөз болуп калагандай ырдай албай калат. Андыктан мындай таланттарга ар тараптан колдоо зарыл экенин айткан Давлет Мырза энисинин эч кандай күнөөсүз кармалып турганына кейит. Азаматты багып өстүргөн чоң энеси учурда ооруп төшөктө. Небересин чыдамсыздык менен күтүп жатканын айтты. Эми Азамат деген мекенчил, кыргызды элим жерим деген бала да, ичинен күйгөн, жүрөгү чын жүрөгүнөн күйгөн, ыр менен жанагындай кыйналган адамдар бар, мисалы үчүн жакыр жашаган эл бар, жетим жесирлер бар, ошол экилерге жардам берүү максатында, ошол экилерди кыйналгандардын бийликке, элге жеткисип мындай кыйынчылыкта, мындай немеде деп ошол экинде кыйынчылыктарга жардам берип, ошолорду ыр менен айтып чыгып, өзүндөгү чөнтөгүндөгү бир 10 сом болсо, ошол экини 10 сомду өзүнө коротпой, ушу бирөө кыйналып турса, ошол экиге барып, кийимде бирөө үшүп турса, үстүнөгү кийимин алып барып чечип берип, мен үшөчү деп жаап турган бала да. Бийликти элге жаман көрсөтүү эмес, ошол демени коомчулукта кыйналышты кем карчын ошо бийликке жеткизүү, бийликке жардам берүү максаты. Биз Азаматты ошо январда үйдөн алып кеткен, ошол апасынын жанында, апасы ошол убакта аябай жүрөгү ооруйт, ооруп больницага алып барып келип, анан дарызар жазып берип, жанында ошо Азамат ооруп атат десем, келип апасынын жанында болчу. Апасынын жанынан чыкпай, эми апа жаныңыздан кетпейм, мен сиздин жаныңызда эле болуп турам. Мен кетпейм, дебай мүмкүн кетип жумушка кетип калсам, апам бир нерсе болот деп ошо апасынын жанында болуп аткан. Анан Азаматты алып кеткенден бери апасынын оорусу күчөдү, ага чейин көзү аябай жакшы көрүп турчу эле, начарлап кетти. Көзү азыр көрбөй калды. Мындай эле эс караганда эле көрөт. Анан кишини мына тааныбай калат, үнүнөн гана тааныйт. Анан Азаматты ушу кеткенден бери барабыз, кабар алабыз, күтөбүз, башка бизде арга жок. Бардык туугандар, эл журт барбыз ушул эле Азаматты күтүүдөбүз. Ушул эки соттор ушу инимди мыйзамдуу чечим кылып актап эртерээк чыгарып беришин каалай суранат элек. Азамат Ишенбеков чыгармаларында энелерге таазим кылууга жана сый урмат көрсөтүүгө үндөйт. Апалардын улуулугун, сулуулугун даңазалайт. Энесине болгон сагынычын өз ырларына камтыйт. Таңды тоском, апа сизге эркелеп, тай-тайлаттым, кучак жайып кел-кел деп, таянамын, сизге апа сынбаймын, тагдыр мени алса дагы желкелеп. Мен чоңойдум, бирок сизге баламын, мээримиңди дайым эске саламын, канатыңа калкаланып мен сизге карысам да бала койдон каламын. Акын 2024 жылдын январынан ушул күнгө чейин абакта камалып мыйзамдуу чечимди күтүп отурат.